Бул видеону максималдуу түрдө бизнесмен, ишкер акелерибизге жөнөтүп коюңуздар. Анткени Өзгөн шаарынын борборунда, мына ушул Пазилет соода борборунун артындагы 7 сотук жер аянты учурда автостоянка болуп иштеп турган чагы өтө шашылыш түрдө, өтө шашылыш түрдө сатыкка чыгарылды. Документтери так, урматтуу туугандар, кызыл китеби бар, багыты коммерческий, каалагандай кылып өзүңүздөр иштетсеңиздер болот. Же мындай чоң чоң имараттарды саласыздарбы, же мына ушундай Пазилет соода борборунда бир борбор ачасыздарбы, айтор, өтө сонун, ыңгайлуу, золотой квадратта жайгашкан жер тилке сиздерге насип кылган болсун. Келүү жолдоруну байкап калдыңыздар окшойт. Мына ушул шаардын бурчунан эле өтсөңүздөр, светофордун түбүндөгү Пазилет соода борбору, анын артында, бул жакта болсо Шедевр кондитердик үйү бар экен. Ичкери кирип бара беребиз. Кана, бул жакта азыр автостоянка болуп иштеп турган учуру. Документтери так, чек аралары такталган, баасы 280 000 доллар. Буга чейин 300-400 миң доллардын тегерегинде мындай кызыгып жүргөндөр бар экен эле. Эми шашылыш түрдө болгондугуна байланыштуу 280 000 доллар, кеми бир аз эле болот, ырымына түшүрүлүп берилет. Варианттары бар, ар кандай ушу жакшы варианттар болсо, сунуштап көрсөңүздөр болот. Тетиги подстанциянын капталынан ылдыйга түшкөн дагы бир көчө бар. Ал администрация тараптан, мэрия тараптан түз бери келе жаткандагы көчө менен туташат. Бул жактан дагы бир дарбаза, бул жактан дагы бир дарбаза бар кирип чыкканга. Ошол эми документи так, сразу сиздерге өткөрүлүп берилет. 280 000 доллар, бир аз кеми бар. Пазилет соода борборунун артында. Мынакей, сиздерге насип кылсын, каалагандай кылып иштетиңиздер.